Ассалому алейкум, достор! Түштүк Кореядан баарыңыздарга салам. Достор, бүгүн сиздерге К7 автоунаасын тартып көргөзөбүз жана ушул автоунаа сатылат. Бул Кореяда такси кызматында болгон, комплектациясы жакшы, 135 000 оригинал пробегте, 3 объем газ, достор. Алмашкан жери жок, краска болгон жерлери бар. Эгер кызыккандар болсо, жазсаңыздар болот. Так, машинабыз ушундай ключ менен от алат, достор. Так. Мынакей, достор, үйдөн чыкпай от алдырып коюп, эртең менен анан чыксаңыздар болот шашпай. Ал үчүн сиздер могуну басасыздар, бир басып туруп эле, могуну бассаңыздар, басып турсаңыздар, өзү от алат. Кайра басып койсоңуздар, өчөт. Ушундай, достор. Так, эми машинабызды ички абал менен тааныштыралы. Так, повторитель повороттору бар, бесключевой доступ бар, достор. Ушул жерге ушинтип кетишиптир уяты жоктор. Так, электропакет полностью, достор. Бисмилля деп от алдырып коелу. Булар, достор, бир бассаңыздар, те аягына чейин түшөт да. Бир басып койсоңуздар, аягына чейин көтөрүлөт, достор. Ушундай төртөө тең, достор. Бул жакта орундуктар электрокыймылдаткычта, могул жери да иштейт, достор. Так, 2019га 20. Бисмилля деп олтурганда мультимедианы башкаруу, круиз контроль, 135 000 оригинал пробегти көрсөтүп турат. Рулевой рейкасы жакшы. Так, старт стоп, монитор турат, достор, оригинал. Бирок камерасы бир аз иштеп, иштебей ушинтип атат да, аны эске алып коесуздар. Подогрев, обдув бар, достор, драйв мод, парктрониктер ушундай, достор. Так, мынакей, көрсөттү, достор, бир иштеп, бир иштебей ушинтип атат. Коробка бир аз чык чык этип тээп калган да, достор, ошону эске аласыздар. Хайпас күзгү эмес экен, жөнөкөй эле күзгү экен. Видеорегистраторлор жок, артта жок. Крыша ушундай жасалыптыр, бирок жакшы, жанагы кызыл тазыл эмес, кара менен ушинтип жасап коюптур да. Бул жакта да зарядник неметсеңиздер болот. Ушундай, достор. Двухзонный климат контроль, достор. Так, дагы тааныштыралы. Краска, достор, ол жеринде ушул жерге чейин краска келген. Мындай краска бар, жука. А мында бул жагында краска жок. Мындай краска келген дагы, могул жеринде шпаклевка бар, достор. Арт жактан иштетсеңиздер болот. Ушундай, достор. Стаканды коюп, бир бассаңыздар, түшөт өзү автоматически, кайра бир бассаңыздар, көтөрүлөт, достор. Могул жери бассаңыздар, ачат. Ушундай баары таза, достор. Бул жакта таза, казанда таза казан, запаска жана ключтөр өз ордунда турат. Запаска да жаңы окшойт, достор, иштетилген эмес. Бул жактан 2019, 8-ай деп турат. Муну сыйрсаңыздар, алып салсаңыздар болду, достор. Башка наклейкасы деле көзгө көрүнбөйт. Анан бул жакта дагы, достор, краска жок. Анан могул сызыктан уже бул жагы краска бар да. Бул сызык эмес, өзү мындай нерсе, достор. Анан мындай келип туруп, могул жерден шпаклевка бар, достор. Анан могул жеринде шпаклевка бар, анан могул жеринде шпаклевка бар, алакандай жеринде. Калганы краска. Бул жактары таза ушундай. А могуларды сыйрып саласыздар. Так, бесключевой доступ бул жагында да бар. Ушундай, достор. 2019га 20. Ушул старт стоп дегендей иштейт. Чехолдорду алып саласыздар. Дөңгөлөктөр жакшы абалда, достор. Дискаларда да мындай бир аз эле царапиналары болбосо, так жакшы. Анан могул жерлеринде, кулактарында, арка жакта да, бул жакта дагы бар. Крышаны жамайсыздар, таксиде ушундай болот баарында эле. Ушуну жамап саласыздар өзүңүздөр. Так, сиздерге эми. Ачып көргөзөлү. Эч кандай буралган эмес, баары таза. Болгону ошол краскалар, анан коробкасы бир аз тебип калыптыр да, ошол эле, достор. Ушундай үч объем газ, достор. Май агып, май чачып калган жерлери жок. Өткөндө ушундай Портер ушинтип бир аз тээп, анан так так этип звук чыгып аткан. Көрсө, жанагы немеси бошоп калыптыр да. Ошону 150 000 вонго карап берген да. Бул жакта ошондо 120, 100 доллардын тегереги да. Мында карап койсо болот же Кыргызстандан өзүңүздөр карайсыздар. Бул жагы бир аз кирдеп калыптыр, тазалайсыздар Кыргызстанга баргандан кийин. Кайра дагы бир иштетели. Монитор көрсөттү, достор. Ушу бир аз бар да, достор. Эгер кызыккандар болсо, жазыңыздар. Салам алейкум.